Улуу мурас көрсөтүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышында Нарын областынын Атбаш районуна караштуу Калинин айылынын тургундары, кол өнөрчүлөр Турдубек Кыдырбаева жана Бейшебай Жумагуловдун колунан жаралган 100 баш 5 канат ак үргөөсү Германиянын Гамбург шаарындагы эң чоң музейге өткөрүлүп, экспонат катары сакталып турат. Кандайча Гамбург шаарындагы дүйнөлүк маданияттар жана искусство музейине баалуу экспонат катары сакталып калды. Бүгүнкү көрсөтүүбүздөн маалымат аласыздар. Мында көп жылдан бери жашайм, ал жерде билим алып, анан учурда чоң эл аралык IT компаниясында иштейм. Андан сырткары баягы бала чагымда кол өнөрчүлүк, боз үй деген сыяктуу темалар менен кошо дайым аралашып чоңойгондуктан, ушул мээнетти, ушул түйшүктү көргөндүктөн, анан биздин ошо бактыбызга биздин апабыз тайнем, апа деп айтам. Анын ошол ушундай бир укмуш дүйнөсүндөгү атамдын ошол чыгатчы усталыгы, ошолордун баары менен ошо болуп, ошо чогуу чоңойгондуктан, анан ошол дүйнөдө бир чоңойдум. Анан ошого байланыштуу кийин сыртка чыкканда биз кичирээк өлкөбүз, анан элдин баары сурайт кимсиң деп, анан ошондо биз кыргызбыз, биздин тарыхыбыз терең, түбүбүз терең, биз ушунчалык тарыхка бай, маданиятка бай өлкөбүз деп, анан ушундай бир кыргыз маданиятына, кыргыз деги эле кыргыз маданиятына, салт санасынабы ушуга ылайыктуу болгон бир темалар болсо, ошол жерде колуман келишинче бир көмөгүн көрсөтүп келем да. Негизги түпкү идеясы бул болуп эсептелинет. Ошол күнү ошо официалдуу ачылышында дагы айтылды. 1983-84 жылдары, ошол жылдары мен ушу кичинекей бир 4-5 жашар кыз экем, анан ошол айтылуу агыл биристин тукуму Атбашынын Босого жайлоосунда тартылган. Анын ошол жайлоодо тартылганда Мундузбайдын айылына боз үйлөр чогултулуп, жалаң кол өнөрчүлөр Кыргызстандын баардык төгөрөгүнөн бүт баары чогултулган экен. Анан ошол учурда ошол апам ошол Мундузбайдын байдын боз үйүнүн ичиндеги жасалгалары, ошо апам айтып калчу, ашкана меники болчу, бул куржу меники болчу депчи, ошондой сонун баалуу нерселери ошол боз үйдү кооздолгон экен дагы. Анан баягы байды айланып турган өзүнүн дагы бир сонун бир боз үйлөр бар да, мына ошолордун катарында тигилип, анан биз калкты ойногонбуз да, анан ошол эсимде калыптыр. Анан ошол кийин Советский экран журналынан таап, ошо музейге дагы ошол баары документтештирилди. Ошол жерде апамдын да, менин дагы башка катышуучулардын дагы ошо Советский экрандагы ошо сүрөтү бар. Анан сырткары эми кызык эле, ошол фильм ошо чет өлкөдөгү ал союз учуру болчу, чет өлкөлүк мыкты фильм деп күмүш аюу медалин Берлинде фестивалда жеңип алган да. Анан айтор ошол жерден башталган экен баягы мен билген боз үйдүн тарыхычы. Анан бир фильмде эпизод бар да, Кожожаш досу менен баягы ашууну ашып өтүп, анан Мундузбайдын айылы көрүнөт. Эми жумурткадай аппак тизилген боз үйлөр керемет да. Андан сырткары Манас эпосунун миң жылдыгында Ысык көлдө Соң көл жайлоолорунун төрүндө өткөрүлгөн республикалык деңгээлдеги иш чараларда жана ошондой эле Кырчын жайлоосунда өткөрүлгөн көчмөндөр оюндарында дагы тигилип келген. Бүгүнкү күндө ошол апалардын эмгектери Ослодо мамлекеттик музейде, Нью-Йоркто, тиги Англияда көптөгөн мамлекеттик музейлерге сатылып кетип, анан апаларыбыздын эмгектери турат. Бүгүнкү күндө мына ошонун бүт бардыгы тарых. Бирок ушу Айзада Акбекова Гамбургка койгон боз үй бул бүгүнкү биздин замандын чоң тарыхы болду. Ошону жасаган апалардын сөөгү ыраазы болуп атат го, тигил дүйнөдө жатып алышып ушул жасаган эмгек деген адамды тирилткендей да.
Мисалы биз ушул жетимиш өнөр аздык кылат деген кыргызда жакшы макал бар. Өнөрлүү өлбөйт деген бар. Ошо өнөрлүүнү адамдын өлбөгөн ушул да аркасында сонун из калган. Шербет деген мамам ошо көзөтүп кетти. Ошол дайыма басса турсайчы да. Эми ушул боз үйдү кантип сактайбыз? Апаң карачы ушуну жазап койду. Эми кантип сактайбыз деп анан ушул ушул дайыма ушул жаш гвардия бульварынан өтүп атканыбыз эсимде да ушул. Анан эми ушуну жок деген документтештирип койсок болот эле. Баягы кийиз деген оңой болбойт экен. Муну кантип сактайбыз? Муну эми кантип калтырабыз? Элге кантип түшүндүрөбүз? Мен деле өзүм боз үй жасабай калдым. Үйдө деле боз үйдү же болбосо шырдакты жасаган деле аябай азайып баратат деп аябай көп айтчу. Анан ошол жактан баягы Борбордук көчөлөрү менен барсаңыз тарых музей бар го. Ошол кезде эле тарых музейинде апамдын көрпөчөлөрү, ошо шырдактарынын, ошол бир өзүнүн да буюмдары турчу да. Анан ушул жакта карачы апаңдын буюмдары сакталган көрпө көчөлөрү бар эле татынакай. Ошолордун баары сакталган. Анан ошол жакта биздин ушул боз үйдү кабыл алат бекен деп негизги идеяны ошол Шербет Жумагулова менин апам берген. Анан ошол баягы эсимде калып калган окшойт. Кишинин ал кишинин көзү өтүп кетти. Анан ойлонуп койчумун, бирок кол жеткис нерсе болчу да. Кыргыздын баалуулугу да боз үйдагычы эми. Ошолор унутта калбаса экен, чет өлкөгө таанытайын деп ушул карындашыма рахмат. Ушул кыздын эмгеги чоң да. Ошол Айзанын аркасы менен дүйнө жүзүнө боз үйлерибиз таанылып, атыбыз өчпөй кыргыздынчы деген оюбуз. 2017 жылы апабыз менен ошо боз үйдү Гамбург шаарына барганбыз. Бул Айзадан демилгеси менен да. Барып жээнибиз болуп, Айзадан иниси Акбеков Кадырбек болуп, алып барып Гамбургдагы музейге тапшырып келгенбиз. Тигип келгенбиз. Апамдын көзү бар болчу анда. Тигишкенбиз баарыбыз тең. Детальдарынан бери кандай тигип баарын тең немистерге үйрөтүп келгенбиз. Уугунан бери сайышканбыз. Түндүк көтөрө албайт экен. Түндүгүнөн бери балам болуп, менин балам да ушакта да көтөрүшкөн. Бүт кыргыздар бар экен. Кыргыздар да көп экен аякта. Баары келип боз үйдү тигип келгенбиз. Апамдын эмгеги чоң бул боз үйдү аябай. Өмүр бою жасады болуш керек мен билгенден. Биз деле ошо кармалаштык. Бүт жүндөрүн сабашып, кийиздерин басышып, суунун жээгине алып барып алып даже кийиздерин жуудурчу аппак кылып сам менен. Өзүмөн кийин дагы кол изим калсын деп, кол ишим дагы балдарга өнөрүм калсын деп мындайча айтканда музейге өткөрүп кетти да. Кийин ушул жерде кыргыздын боз үйү экен, ушул апанын боз үйү экен деп барып калган небере чөбөрөлөр кыргыздар бүт көрөт да боз үйдө, туристтер барат да. Мен ошон үчүн ошол аябай чоң сыймык мага. Швагала барганбыз, швагка ороп берген байкем жеңемдер терип балдары менен. Күбө жебесин деп аябай таң калган. Ошо швагты кечке жыттап жыты жакшы эмеспи? Ат баштан терип барып туруп салганда бул эмне деген чөп, эмне деген чөп деп жыттап ачкан деле буруп карайт да. Ошентип анан кийин келгенде да ошол швагты тердирип кетти. Көрчүмүн ошо жылга ошо апам ошону баягы кыргыздын бир согонун салты да жайында ушу көк шибер чөп чыгаары менен кой мен балым жайлап барып тигип келейинчи, боз үйдү сергитип келейин деп кетчүбүз. Неберелер биз үчүн майрам болчу. Ал киши бир эле боз үй тикчү эмес, бир жанына ашканасы, анан дагы кичи үй деп отуруп бир 4-5 мындай журт кылып алып, анан ошондой бир боз үй кылып алып чыкчу да, ушундай ашканам бул деп. Анан тигил чоң боз үйдү уулам баягы жаңыртып, уулам тегип, анан биз бала кезибизде кийиз тебелеп, баягы кийиз басып же жууп ушундай болуп чоңоюп же шырдак шырып четин көрүп калдык да. Анан ушунчалык көп эмгекти кантип катса болот деп анан улам ойлоно баштадык. Анан кийин ошол кайсы музейге берсек деп анан мындай акырындап мындай сураштырып, өз арада кеңешип, ал боз үйдү мына жогору айтып өткөндөй эч нерсеге кыйбай коюшту. Же сатышпайт, же квартирага алмашпайт, өздөрү айткандай же машинага алмашпайт. Анткени укмуш эмгек да. Анан ошентип жүрүп эле анан музейге коелу деп идея келгенде ошо үйдөгүлөрдүн баарына абдан ыраазымын. Музейдин кызматкерлери бүт видеого тартышып, кандай байланат, кандай көтөрүлөт, кандай капшырылат, улукту сайганда кандай байлаш керек, ошолордун баарын бирден карап видеого тартып алышты. Биз ошолорду көргөзгөнгө аракет жасадык, тигип атып барганда бир күнү жыгачын эле жасагыла деди. Эртеси күнү анан жабык башын, чачыларын ошолордун баарын эртеси күнү жасадык. 2 күн ошо бизди шашпай жай көрсөтүп бергиле деди. Ошолорду көрсөтүп берип келдик. Биз кандай тигип атабыз, кантип илип атабыз, эмне кылып байлап атабыз,
Gereken kanday kapşırış kerek, anı kanday kılıp baylaş kerek, oşonun baarın birden videoga tartıp, talbay karap özlörü tartıp alıştı. Anan эми үйрөнүш деле болуш керек дейм эми. Видеодон деле караса билет да. Бузуй бул те 50 жылдан бери бар негизи башы. Анан улам жаңылап, улам чоңойтуп келатып ушул деңгээлге жетти 100 башка. Анан улам жаңылап турбаса ал бошо эскирет, күбөжөйт дегендей. Анан ушул кызыбыз ошол өзүнүн эмгеги менен жолдорун таап Германия шаарына алып кетти. Ошондон ошо жакта музейге барып тигип келдик. Жакшы кабыл алды, жакшы калкы экен, абдан жакшы кабыл алды. Жакшы сактаптыр, сакталганын сурашты, кандай сактаптырбыз деп. Аябай жакшы сактаптыр, разы болдук. Күнү бүгүнкүдөй экен. Анан өздөрү кадимкидей жыйнап, ар бирин бирден салафанга салып, бирден укту, номерди коюп, тимене тыкытып жыйнап коюшуптур. Ар бир жиптерин өзүнчө бир мындай бизде сурмадак болсо, ошол сыяктуу контейнерге салып, аны муздаткычтан өткөрүп, вообще күбө эчтеге кирбегидей кылып анан сактабына коет экен. Ар бирин өз өзүнчө. Келген туристтер да кызыгат экен. Биз тигип коюп мындай эме залына барып келгиче ичине тегерек тартып аябай кызыгып отуруп алыптыр немис калкы. Сонун болуп. Казак тимир болсо үй бар экен 2-3 жыл болуптур. Күнү бүгүнкүдөй сактаптыр аны дагы, бирок жабууларын көргөзгөн жок, чыгастары ошол эле ойдон экен. Анан биздики дагы 300 жыл турат го деп аябай сыймыктанып калдык. Кыргызстандын атынан жана биздин атыбыздан белек болуп калды да. Барыңыздарды бүгүнкү боз үй биздин Гамбургда деп аталган заманбап көчмөн дизайндагы көргөзмөнүн ачылышы менен куттуктайм. Дүйнөлүк маданияттар жана искусство музейине келгениңиздер үчүн абдан кубануу менен кош келиңиздер демекчимин. 2017 жылдан бери ушул музейдин директору катары кызмат өтөп жаткандагы эң алгачкы чоң көлөмдүү музейдин эң чоң залын толтуруп көрүккөбөлөгөн Кыргызстандын ак үргөөсү болду. Бул көлөмдүү экспонатты биздин музейге колунан көөрү төгүлгөн чевер Турду Кыдырбаева өз колу менен жасаган баалуу эмгегин белеке берди. Ушунчалык көркөм, жалаң кол эмгек менен жасалган керемет ак үргөөнү биздин музейге ишеним артып, мурас катары өткөрүп беришти. Анан баардык болуп тартып байлашып, жардам болгондо мен чоң ыраазы болуп атам балдарыма. Рахмат. Талап үстө жүрсөң ушундай ынтымактуу жүрүңдө кыргыз жаштары көтөрүлгүлө айланайын. Айтарым ошол эми жакшы музей болгон болсо кенен, жакшы салынган, чоң, анан таза деп, анан ушул жерге кабылганда мен дагы чоң сыймыктанып атам өзүмчө булар үчүн дагы. Германиянын Гамбург шаарындагы дүйнөлүк маданияттар музейине кыргыз боз үйүн тигип өткөрүп берген күн өзүнчө эле майрамга айланган. Ал күнү музейде кыргыздын ыркүү, дастандары айтылып, бийлери бийленип, Манас эпосу жаңырган. Жөн эле алып барып эле тигип койбой, бул кадимкидей баалуу экспонат болуп, темасына ылайык этнографиялык музейде турсун деп, анан ал жерде ошончолук чоң объект болгон үчүн канча залды кыдырдык. Мен өзүм ошо тияктагы дагы бир туугандарым бар, алар менен кыдырып мисалы Мюнхенге коюлмак, ал жердеги өрт өчүргүчтөргө деп момундай бул тарабынан 2 метр, аркы тарабынан 2 метр болуш керек экен деген укмуш чоң залдар керек болот экен. Бийиктигин ченешет экен, ар бир нерсесин сактап, анан карашып, анан консервация кандай болот, канча жыл сактай аласыңар. Анан өздөрү айтышты, бизде 300 жыл сакталган боз үйлөр бар, 200 жыл сакталган боз үйлөр, бирок ал эски, анын үстүнө контексти колониялык да, убагында бир кайсы бир башка өлкөлөр аркылуу кандай жол менен келгени белгисиз. Ал эми биздин бул берип жаткан боз үй болсо, бул достук. Биз сиздерге ишенип атабыз, бул жаңы кадам.
жаңы адам мындай эч ким баскынчы болбой эле, эч ким эчтик болбой эле ошо маданияттын түйүндө, маданияттын негизинде, ошонун негизиндеги кызматташуу, ишеним артуу бири-бирине депчи. Анан ошентип ушул Франциядагы, Швейцариядагы, Австриядагы, айтор Европадагы абдан көп музейлерди ошо темасы ылайык келген кыдырып, анан ушу бир 3 жылдай издеди окшойт. Берлинде дагы аябай жоопторду көп көгүттүк. Анан ошо түбү барып Гамбургга буйруптур. Ошол жерге анан баягы сүйлөшкөндөн баштап анан транспорт логистикасы жөнүндө ойлоно баштадык. Ушул жерден дагы бир жолу ыраазычылык айтып кетким келет. Мындай баалуу нерсени алып барыш, документалды туура кылыш да оңой жумуш эмес. Анан ошону Гүлжан Сайдылкан эже абдан чоң баягы өзүнүн көмөгүн дагы ошол проект катары алып барды. Анан Кадыр Сайдылкан мырза ошолор баягы логистикалык тарабын ошол учурда ошол абдан чоң көмөктөштү да. Колөнөрчү Роза Бешкемпирова өз колунан жасалган мындай көркөм шыртактарды Германиядагы Гамбург шаарындагы боз үйгө салуу үчүн атайын даярдап алып келген. Эми эң биринчи кеткен шырдактарым Швейцарияга кеткен. Швейцарияга 2 шырдак кетти. Андан кийин Туркияга 3 шырдак кетти. Калганы Кыргызстандын айылдарында кетти. Германияда бүгүнкү күндө жасап аткан ала кийиз, жасап аткан ала кийизинин сүрөтү, жасап аткан шырдактын видеосу азыркы күндө ошо Германиянын музейинде. Анан боз үй кайнежем жасаган боз үй турат. Дагы толуктайлы деп мына бүгүн ушул алдыңыздарда турган да 2 шырдакты алып кетип атам. Ушу Айзада Акбекова Гамбургга койгон боз үй бул бүгүнкү биздин замандын чоң тарыхы болду. Ошону жасаган апалардын сөөгү ыраазы болуп атат го, тигил дүйнөдө жатып алышып ушул жасаган эмгек деген адамды тирилткендей да. Боз үйдүн арткы үзүгүнүн баягы бооолорду кадаган жерине каргатырмак деген оюну шырып бастырабыз да. Баягы мындай 3 каргатырмак болуп турат. Анан бир күнү кайненем 92 жашка чыгып калды. Сурадым, ушуну бастырбай эле койбойлу, муну эмнеге бастырып атабыз десем. Биринчиден дейт, баягы үзүктү тартканда шырылып арканды аябай жакшы кармайт дейт. А экинчиден мунун ырымы болот балам. Бул каргатырмакты муну бастырыш керек. Бул деген ушул үйдүн ичинде тукум уланып дейт. Эркек бала тукум уланып, ушунун изи калсын артында деген чоң жакшы мындай ийги тилек деди да. Бүт баары документалдуу бол, үй бүлөм апалардын баары бириктирип туруп ошо биздин ошол айылда жакшынакай кылып туруп ошо мага деп бул кызыма сеп бул мен белеке берип атам деп берди. Анан мен болсо аны эки тарап туура иш алып баралы деп мен документтерим дагы көп мындай ылайыктанга туура келди да. Анан ошол баягы немис тилди түшүнүп контрактка кол койгондуктан анан немис тарапка ушул деп жоопкерчиликти мойнума алып анан ошол документтештиргенибиз ошол болду да. Анан ал жерге кадимкидей кирип атканда кандай кылып кирди, эмне болуп келди, кандай деп анан өзүнүн ар биринин жол жобосу бар. Мисалы биз тараптан үй бүлө мүчөлөрү катары биз боз үйдү дайыма тигип атканда, анткени экспонат баягы улам чечилип, жыйылып, башка көргөзмөлөргө коюлуп турат да, ошого биз милдеттенгенбиз. Түндүгүн көтөрүшүп, тигишип бергенге жардам беребиз депчи. Анан ошон үчүн ошол баары бир 100 баш боз үйдү жакшынакай кылып бир жыл туруп тургудай кылып тигиш бул эми искусство. Мындайча айткандачы, анан аны ошол жердеги мен Кудайдын кулагы сүйүнсүн, сырттагы жердештерибиз кыргыз баласын канында бар экен, боз үй тигебиз келгиле деп жазып коебуз, жакшынакай кылып баягы ат ушундай тактап. Анан келсек эле диаспорадан же ошол жерде жашаган мен түндүк көтөрөм, мен ук көтөрөт элем деген кыздар балдар ушундай жайнап келет дагы. Анан ошо мындай феномен да булчу. Анан ошо Гамбургдагы музей, ошол мисалы Гамбургдун өзүндөгү жашаган кыргыздар, анын чекесиндеги деги эле Европадагы, керек болсо самолет менен учуп барып, учуп келип Испаниядан келип боз үй тигишем деген кыздар балдар болду. Ал эми ат башылык жез оймокчон чеберлер Аманова Тоюнбүбү, Жаңылкан Жумаева, Орокеева, Шишиналиева, Ибраева жана башка уздардын колунан жаралган буюмдар аталган музейде экспонат катары илинип турат. Ушул жерден дагы кайрыла кетем, эгер чет өлкөдөгү биздин журтташтарыбыз болсо Гамбургга кайрыла кетиңиздер. Ноябрдын акырына чейин 2024 жыл кыргыз боз үйүнүн сүрөтүн элесин калтырылган, бирок ошо боз үй бүгүнкү күндө
заманбап дизайн кандай болот деген темага байма-бай жумасына иш чаралар өткөрүлүп, анан 31 август бул деген эгемендүүлүктүн күнү, мына ошол күндөрү чоң майрамдар уюштурулган, келип кетиңиздер.